Assalamu alaikum, урматтуу Москвадан мекендештер, амансыздар. Сиздер менен кайрадан эле Москва бар туугандар. Бүгүн 17-июнь, дем алыш, андыктан дем алыш күнүңүздөр ийгиликтүү улансын туугандар. 15-июнь күнү биздин Россия Федерациясындагы Кыргыз Республикасынын элчилигинде, ошонун имаратында, Добрынскийде биздин жогорку кеңештин депутаттарынын бир нече өкүлдөрү келишкен. Ошолор биздин диаспоралар коомдук уюмдун жетекчилери менен чогулуш өткөрүп, жыйын өткөрүп, ошол жерде маанилүү мигранттарга байланыштуу маанилүү маселелерди талкуулаган. Ошол жөнүндө кичине маалымат бере кетели туугандар. Жогорку кеңештин депутаттары Москва шаарында кыргыз диаспора уюмдарынын жана бирикмелеринин өкүлдөрү менен жолугушту. Улан Примов жетектеген жогорку кеңештин эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитетинин мүчөлөрү кыргыз диаспоралык уюмдарынын жана бирикмелеринин өкүлдөрү менен жыйын өткөрдү. Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясында элчилигинде өткөн жыйында депутаттар Ырысбек Атажанов, Улан Бакасов, Адаха Мадумаров, Арсланбек Малиев жана Элдар Сулаймановдор катышты. Жолугушуунун жүрүшүндө ар кандай актуалдуу маселелер боюнча пикир алышуу болду. Атап айтканда, Кыргыз Республикасынын жарандарынын Россия Федерациясында жүрүү маселелери талкууланды. Мекендештер арасында кылмыштуулуктун өсүшүнө, кыргызстандыктарды кетер алдында даярдоо, ошондой эле эмгек миграциясында жүргөн мекендештердин мекенине кайтып келиши үчүн жагымдуу шарттарды түзүү зарылчылыгына көңүл бурулду. Эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитеттин төрагасы Улан Примов депутаттык топтун Россия Федерациясына болгон иш сапарынын негизги максаты Кыргыз Республикасынын жарандарын бул өлкөгө келүү шарттарын жеңилдетүү маселелерин Россия тарап менен талкуулоо экенин баса белгиленди. Ушул жана башка актуалдуу маселелер 16-июнда Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитети менен Россия Федерациясынын мамлекеттик думасынын КМШ иштери боюнча комитетинин биргелешкен жыйынында талкууланат. Иш чаранын жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын компетенттүү органдарынын жетекчилери миграция чөйрөсүндөгү көйгөйлүү маселелерди чечүү боюнча көрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат беришти. Көтөрүлгөн бардык суроолорго кеңири жооптор жана түшүндүрмөлөр берилди. Өз кезегинде жогорку кеңештин депутаттары мекендештердин бардык айтылган өкүнүчтөрү жана сунуштары көзөмөлгө алынып, аларды мындан ары иштеп чыгуу боюнча чаралар көрүлөрүн белгилешти. Андан тышкары парламенттик делегация иш сапарынын алкагында Кыргыз Республикасынын жарандары үчүн дипломатиялык өкүлчүлүктүн алдында түзүлө турган кризистик борбор тууралуу маалымат алышты. Туугандар, өзүңүздөр уккандай, ушундай маалыматтар бар. Буюрса, биздин дагы ошол регистрация маселеси, Россияда жүргөн мигранттардын көйгөйлөрү чечилет деген үмүттөбүз. Андыктан дайыма бөтөн жерде аман болуңуздар, өзүңүздөргө сак, документтерге так болуңуздар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз, же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз 8 926 213 00 60 +7 965 402 93 Мухиддин.